Мынакей урматтуу көрүүчүлөр, сиздер үчүн эң сонун маалымат менен кененирээк тааныштырдык деген ишенчтебиз. Ал эми азыр өзгөчө ошо ден соолук жаатына көңүлдү бурсактап турган учурубуз. Көрүүчүлөрүбүз кызыктырган суроосу болсо, биздин WhatsApp номерибизде кызматта 0501-670191 номерине чалып жазсаңыздар, тескерисинче WhatsApp номерибизге жазсаңыздар, сөзсүз түрдө биз сиздердин суроолоруңуздарга жооп тауып беребиз. Кесиптешим. Сөзсүз түрдө. Негизи эле азыркы кезде өтө баягы актуалдуу. Буга чейин бул нерсени баягы ар дайым айтып келчүбүз, бирок баналдык нерсе катары кабыл алчубуз да. А бирок азыркы кезде өзгөчө быйылкы жылы абдан актуалдуу болуп жатат ден соолук деген тема. Ал эми ден соолук ар бирибизге кам көрүш үчүн бир гана башыбыз же бутубуз, белибиз ооругандай эмес, ар бир мүчөгө өзгөчө көңүл буруу керек эмеспи? Ошонун негизинде биздин студиябызга дагы атайын меймандарыбызды чакырганбыз. Жана бүгүнкү биз сөз кыла турган тема бул ушул көз оорусу боюнча болмокчу. Андыктан ушул көз оору боюнча сиздерде суроо болсо же пикириңиздер болсо, анда албетте бизге түз байланышка чыгыңыздар демекчимин. Себеби биздин студиябызга абдан чебер адистер келген, сурооңуздарга так туура жооп бере алышат. Бүгүнкү учурду сөзсүз түрдө колдонуп калыш керек демекчимин дагы. Тааныштыра кетсем, Кыргыз Республикасынын саламаттык сактоонун башкы офтальмологу, улуттук госпиталдын көз хирургия номер 2 бөлүмүнүн бөлүм башчысы Бактыгүл Мамытова жана ошондой эле Кундуз Бекбоева көз дарыгери келип турган учурубуз. Саламатсыздарбы? Кутмандуу таңыңыздар менен. Мынакей жогоруда айтып кеттик, ушул көз оорусу эмнегедир көп кишилер айтып келет да, бул бир гана өзүнчө пайда болгон оору эмес, бул кандайдыр бир башка органдын ооруганын негизинен келип чыккан оору деп. Туп-туура. Эмчендегенде биздеги 80-90% маалыматты ушул көз аркылуу көрөбүз да. Жанагы Лев Толстой биздин тиги улуу писательбиз айткандай, глаза это зеркало души дегенде это можно сказать мындай мозг от выведен наружу деп коет да. Бүт ушул иштегенибизди, ушул сабак бергенибизди, ушул тиги сотка тиги кагаздарды көргөнүбүздү, өзүбүздү алып жүргөнүбүздү бүт көз аркылуу болот да. Это один из абдан бийик, абдан назик, абдан керектүү ушул органдардын бири, это көз деп койсок болот дегендей да. Анан сиз туура эме бердиңиз, эмчен дегенде особенно азыркы учурда вот коронавирус менен быйылкы жыл аябай кыйын жыл болбодубу, можно сказать мындай один из аябай оор жылдардан бири болду дегенде, анан ошол коронавирустун дагы белгиси ушул көздүн дагы эметкечмуда жанагы вирусный конъюнктивит болуп дегенде көздүн ачышуусу, ушундай кызарганы, ушундай как будто жашакканы, ушундай как будто тиги кум бирдеме тиги чачып койгондой болуп дискомфорт кылганы, көрүүсү начарганы, ошо өйкөгөнү, ошол тоже тиги коронавирустун бир эмеси. Анан конечно анан тиги анемия деп коет, анемия желез дефицит анемия, андай мындай анемиялар болот, анан дагы тиги белгиси ушу көздүн эметилет. Анан сахарный диабет. Сахарный диабетте дегенде ой диабетическая ретинопатия дегенде биздин тиги көздүн арт жагыбызда дегенде ушул нерв торчообуз бар да дегенде 10 слой, 10 этаж болгон тиги торчо, колбочки, палочки дегендерди ошолор дагы жабыркайт. Анан гипертония жана эменин баштын артериалдын давлениянын басымы көтөрүлүп кеткенде дагы тоже көзгө тиги доо керек дегенде ишилса көз бул деген ушундай биздин системабыз ушундай да бүт организм мындай толугу менен иштеп туруш керек да, анан бир жерде эле биз бой берсе көзгө дагы көзгө таасир этет, таасир кылат. Ооба, анан кесиптешим баягы билесизби, ушу биздин студияга келгенде өзгөчө тиш дарыгерлер келгенде кичине тишибиз ооругансып коркуп кетип анан азыр мындай көз жөнүндө сүйлөп аткан кичине көздөр мындай баягы титиреп кеткендей баягы сезимдерди алтып кетти да, айтып отурса чындыгында эле баягы ар бир орган барып көзгө барып такалат экен баягы чындыгында эле айта кеткенде баягы сөзсүз түрдө сакташ керек. Анан баягы кыргыздарда бекерден баягы айтпаса керек, атайын көздүн дагы колдоочусу бар деген сөздөрдү айтып калышат да атайын. Анан мындай
сиздерге мындай суроо бар. Мисалы, курага келгенде 50-60 жаштан өтө баштаганда ошо аталарыбыз, апаларыбыз бир көйгөй жаралат экен. Буну баягы медициналык тилде эмне деп айтат деген бар. Ак басып калды деп коёт го, э? Бул нерсенин атайын кайра жолу барбы? Кайра жакшы нукта. Мен ушул жерден да кошумчалай ретин айта кетсем, эмнеке айтып жатасың, аталарды, апаларды деп. Бирок акыркы учурларда эмнегедир булор да жашарып барат да окшойт. Жаш балдарда дагы керек болсо кичинекей бөбөктөрдө дагы ошол төрөлгөн балдарда да катарапты пайдаланып кеткен. Мунун келип чыгышы себеби эмнеде? Себеби Конусбек бүгүн деле жакшы билет тиги мен кайра эле тиги улук болуп эле тиги тиги сөздү ташылып кетем дегенде бул деген тиги эненин тиги биягында тиги жүргөндө эле уже тиги грипп же тиги вирусный инфекцияга энеси кабылдаса ушу тиги таасир этиши мүмкүн да тиги кичинекей тиги төрөлөк балага дегенде уже көздөрү дегенде жабыркап ошо врожденный катаракта менен төрөлөт да ушу көргөндө биз деген обычно 6 айга чейин тиги балдардын көзүн байкайбыз да алтайга чейин анан 6 айдын ичинде уже билине баштайт да тиги көзү көрөбү көрбөйбү же оюнчукту ала албаса же ата энесин да көрө албаса дегендей бизде деген ушундай эме да 1 айда 3 айда 6 айда анан тиги 1 жашынан 3 жашынан тиги эме дегендей эмелерибиз бар да дегендей диспансеризация биздин эмелерибиз тиги детский офтальмологторубуз тоже жакшы иштейт анан ошондой болгондо 6 айга чейин врожденный катаракта болгондо жанагы ак эмени алып туруп анан алмаштырыш керек да эмне үчүн дегенде потому что көз 6 айга чейин көрбөгөндөн кийин уже андан кийин анын көрүүсү начарлай баштайт да анан көрбөй калышы да мүмкүн дегенде ошол үчүн элестетиңиз мынтип эле тиги күндүн нуру кирейин десе эле бул жерде эле бир мондай эле бир тосмо болуп турса эле тиги болбойт да анан тиги киргизиш керек потому что именно күндүн нуру момент дегенде изображение тияка келип туруп андан кийин анан кайра вот биз көрүп атабыз у нас 3D жана бинокулярный зрение деп эмне деп коет эки көзү менен көрүп туруп мынакей биз азыр мен көрүп атам кайсы расстояниеде боруки аппараттар турат кайсы расстояниеде сиз отурасыңар дегендей 3D ошол да вот ошону кичинекей балдар ушуну көрүшү башташ керек анан 50-60 жаштан кийин жанагы катаракта дегенде бул деген аябай мындайча айтканда жакшы оору деп койсок болот эмне үчүн дегенде бул катарактаны биз деген операция жасап туруп операция аркылуу дегендей катарактаны алып салып туруп анын ордуна искусственный хрусталик салып койсок көзү деген мындан биш бетер жакшы көрө баштайт анан биз деген операциядан кийин уже катаракта деген диагноз койбойбуз биз деген уже все ал деген афакия же артифакия деген башка диагноз менен кетет а вот глаукома канча операция кылсак дагы глаукома деген диагноз не снимается бул деген пожизненно калат почему потому что бул деген акырын тымызын нервтерди өлтүрө берет поэтому мы всегда пишем оперирована глаукома там 3А глаукома там 4 там Б глаукома деп уже глаукома бойдон кала берет а катаракта эмнеден пайда болот анын дагы себептери көп тоже тубаса да болушу мүмкүн мындай врожденный потому что ата энеси глаукомамен жабыркаган болсо дегенде тоже балдары тукумун кууп алайбы э да тукумун кубат конечно анан бирок азыр дегенде врожденный глаукома бизде аябай аз почему потому что биздин врачтарыбыздын деңгээли ушундай жакшы жеткен что бизден кичинекей чагынан уже байкап туруп уже бүт эме иш чаранын баарын көрүп туруп глаукоманы жоюп коебуз дегендей а бирок глаукома 40 жаштан кийин пайда болот да мындай негизи эмне үчүн дегенде да потому что биздин жашообуз стресс биздин жашообуз мынакей кандын басымы канча көтөрүлсө ошончо дагы көздүн да басымы көтөрүлөт суулар эметет биз деген особенно вот кээ бирлер вот жоготуу мындай болгондо да көп ыйлаганда ошондо көздүн эмеси болот караңгы бөлмөдө отуруп мындай кино там бирдеме көргөндө тоже карек кеңейгенде угол деп коет бизде дегендей жана бурчу деген көздүн да бурчу болот дегендей да ошо бурчу тиги жабылып калса дагы да бүтүлбөтүп калганда приступ глаукома болот да ошондо түнү менен ооруп дегенде көзү кызарып момунтип келишет да тиги эмне куузат ошондой баш ооруп анан деген приступ глаукома жаткызабыз да операция жасайбыз анан кайра норма кылып коебуз дегендей да глаукома бул бизге көйгөй анан ушул жерден баягы кунуз айымга суроо окшойт көрүүчүбүздөн саламатсыздарбы СТВ телеканалы дейт саламатчылык кутман таңыңыз менен кызым 3-тө дейт анын көзү бат баттан чылпактап жаштанып турат дейт себеби эмнеде болушу мүмкүн саламатсыңарбы бул жакта деген 3 жашта канча убакытты билиш керек мисалы деген кичинекей төрөлгөндө эле чылпактап акырындан көбөйүшү да мүмкүн же болбосо деген бул деген инфекция да инфекция жугуп ошону деген тез арада деген адиске кайрылып анан тамчылар бар
Ошо тамчыларды деген туура тамчылатса эле обязательно жыйынтык болот. Жыйынтык болот, да? Бирок коркунучтуусу бул баягы жугуштуу, мисалы бала бакчада болсо, ошол кичинекей 3 жашта бөбөгүбүз башка бирөө жугуп, мүмкүн жолсо, же болбосо деген жанагы хроника түрүнө өтүп кетсе дагы бул да көзүнүн көрүшүнө зыян өнөкөт пайда болуп калышы мүмкүн. Болуп калышы мүмкүн да. Сөз түрдө көрчүбүзгө айтышыз. Сөз түрдө адиске кайрылып, эгерде бир адистен жыйынтык чыкпаса дагы башка адистерге же болбосо, мына биз улуттук госпиталга келсин, биз көрүп беребиз. Бөлүм башчыбыз отурат Бактыгүл Металипова, биз жардам бергенге даярбыз. Анан менде мындай суроо бар. Негизи эле баарыбызга белгилүү болгондой эле азыркы өзүңүз айта кеткендей шарттарга, кырдаалдарга байланыштуу цифровизация, телефон, туура эмес нурлар, анын баары көзгө таасир этет дедиңиз. Анан эмнегедир бара бара көпчүлүгүбүз эле ошол көзүбүз начар көрүп барганга душар болуп атабыз. Бирок текшерте келгенде бир көз экинчи көздөн баягы айырмаланып турат экен. Бул эмне себептен болушу мүмкүн? Мисалы үчүн бирөөсүндө минус 0.5 болуп турсо, бирөөсүндө минус 1 деген сыяктуучу. Неге бир көз көбүрөөк жабыркайт? Бул жакта мисалы деген бир бут кыска же көп учурларда айтат го, бул анатомияны да көрүш керек да. 0.25 диоптрий болуп калса же 0.5 диоптрий болсо, бул өтө деле чоң айырма эмес да. Мисалы анан деген муну деген кандай очки жана көз айнек менен же линза түрүндө же дарыла, биринчи дарылаадан башташ керек да. Дарыла жакшы туура дарыланса аз диоптрийлерди жоюп койсо болот, же болбосо деген көздү да иштетиш керек да. Анткени көз булчуңдар иштебей калса булар деген жалкоо болуп кийин дагы өнөкөт ооруга айланып кетет, анан көрүшү дагы азая берет да. Демек атайын көз үчүн дагы көнүгүүлөр болобу? Атайын көнүгүүлөр болот, атайын дарылар болот. Жанагы көздүн кандай десем лютеин деген, черника деген деле жанакы эле кальций деген витаминдер, ошолордун баары деген бизге деген туура жыйынтык берет да. Анан жатарда да тамчылар болот. Көнүгүүлөрдү күндө кылыш керек да. Мисалы канчалык бала кичинекей болсо 18 жашка 25 жашка чейин көзү формироваться этилет да, орусча айтылгандачы. Ошол убакытка чейин канчалык эрте билинсе ошончолук адиске туура кеңеш алып ошону деген жыйынтыгын чыгаргандай көнүгүүлөрдү кылып дарыларды ичсе жыйынтык берип көздөрү дагы көз айнек кийбештин дагы бул да бир себеби болот да. Бактыгүл Металиповна, айта кетсеңиз мынакей баягы хирургиялык жол менен ошол эле жанагы көздүн начар көрүшүн дагы кайра калыбына келип коюу операциялар жүрөт эмеспи? Бизде Кыргызстанда болобу жана анын жыйынтыктары кандай деңгээлде? Бизде аябай көп операция жолу менен тиги көздүн эмесин тиги көрүүсүн жакшы кылганга көп эмелер бар дегендей. Кайсы эмнени кайсы эмеде кайсы диагнозду айтып атасыз, айтыңыз? Мисалга алсак, мисалы үчүн бир ушул бир практикада тааныштарында болгон эле, бирок Кыргызстандан эмес чет мамлекеттен жазатып келди. Көзүнүн баягы көрүүсү, алысты көрүүсү абдан начар, жогорку минус 9 экен. Аны баягы операция жолу менен кайра баягы азайтты да. Нольго түшүрүп койду да. Нольго түшүрдү. Нольго эмес, минус 1, минус 2 ушундай болду. Бирок линза тагынат. Жакшы экен. Туура жакшы сөз айттыңыз, жакшы суроо бердиңиз. Это лазерная коррекция зрения деп коет дегенде бизде айтып атам го, тиги бурки коронавируста эң биринчи орунга ушул жанагы былжырлуу деп коет, конъюнктива, конъюнктиванын тиги жабыркаганы биринчи орунга келди да, конъюнктивиттер. Вирусный конъюнктивит, бактериальный конъюнктивит дегенде синдром сухого глаза, бүт это конъюнктивага тиешелүү дегендей. Экинчи орунда ушул сиз айткандай алысты көрүүсү начарланган тиги жакында это близорукость деп коет, миопия. Анан бул операцияны 3 этап менен тиги эметет, дарылат. Биринчи этап это склеропластика, если минус 3-кө чейин жетсе
мен айтып коёюн дегенде да вот биздин балдарыбыз деген жарандарыбыз минус 3 дегенде я всегда говорю это уже звоночек звонок уже надо приходить уже дегенде обследоваться уже деген керек болсо токтотуш керек болгон дегенде да а кээде минус 5 минус 20 чейин жетет минус 20 да у нас есть такие минус 20 менен жүрөт да минус 20 деген эмне канча минус көздүн ичинде көп болсо ошончо тиги көз мындай кеңейе берет да мындай как жана воздушный шарикти үйлөгөндө канча көп үйлөсөң анан бир убакта анан тарс деп жарылат го анан ошентип дагы минустар көп болгондо ошентип көздүн ичиндеги чел кабыктар неметип калышы мүмкүн да мындай жарылып кетиши мүмкүн отслойка сетчатки болуп калышы мүмкүн да отслойка сетчатки болгондо бул деген абдан оор осложнение дегенде да это вот жанагы көздүн артыбызда дегенде сетчатка деген ошол торчо деп коет да жана он этаж тиги нейрондор менен эметет дегенде ошол жерде даже вот мындай эле тряска езда деп коебуз дегенде же удар алса же жыгылып кетсе дегенде аны может это лопнуть потому биз деген жанагы минустары көп тиги близорукий адамдарга мы всегда говорим физические упражнения нельзя дегендей мындай щадящий какой-то режим туда сюда дегенде өзүн жакшы алып жүрүш керек да хрустальный вазадай болуп туруп анан биринчи этапы ошол склеропластика токтотуш керек минус 3-3 болгондо эле уже токтотуш керек склеропластика экинчи этап лазерная коагуляция сетчатки биз деген жана сетчатканы эмеге тиги мындай сварка кылып коюшубуз керек да чтобы өзүнүн ордунан жылып кетпегендей кылып туруп лазер коагуляция сетчатки а үчүнчү этап это уже лазерная коррекция зрения уже да минустарды это уже как косметология вот хочет девушка пойти там себе евровеки сделать дегендей да то есть он не хочет ходить в очках он не хочет ходить в контактных линзах анан хорошо деп туруп анан лазерная коррекция болсо болот анан кесиптешим ушу уруксат болсо көрүүчүлөрдүн ыраазычылыгын окуп кетишибиз керек экен сөзсүз түрдө 94-38 номер менен аяктаган абонентибиз жазган экен саламатсыздарбы СТВ каналы сиздерге тунук эфир каалайм дейт бактыгүл эжеге чоң рахмат айтабыз энебиздин көзүнө операция жасаган азыр баары сонун дейт баягы атын айтпаптыр бирок кантсе да сөзсүз түрдө аманатты жеткирип коюп бизден милдет жана ошондой эле 14-20 номер менен аяктаган абонентибиз жөнөткөн экен саламатсызбы менин баламдын көзү касит этип батат эмне кылыш керек дейт кыйшак көз бул биз өткөндө эле кайсы ЛТРга келип дегенде аябай кеңинен маалымат бергенбиз кылый жөнүндө ал аны өз учурун өткөзбөй жасаш керек операция жасаш керек өз учуру косоглазия да 7 жашка чейин жасаш керек 7 жаштан кийин уже кичине эме болуп калышы мүмкүн дегендей да поэтому азыр тиги коронавируска карата биздин тиги эмелердин баары жабылып калды да больницаларыбыз деле вот коронавирус спадка кетип мындай ачылгандан кийин может январда болуп калат же февральда сөз кайрылып дегенде келсин биз жардам бергенге кудурет жетет дал ушул боюнча дагы менде суроо негизи эле азыркы учурда ушул көптөгөн кичинекейлерге ушул планшетти берип коюп жатат энелер э баягы алданып турсун эс алып турсун ыйлабай турсун деп анан дал ушул планшетти жакын арада көрүү мисалы үчүн баланы ошол косоглазияге көзүн кыйшайтууга алып келиши мүмкүнбү конечно бул жерде деген көздүн булчуңдары иштебей калат да бир эле кара берсечи анан бул жерде расстояние мисалы ортодо 30 сантиметр болуш керек да жок дегенде 30 сантиметр 50 сантиметрге чейин болуш керек эң жакшысы 30-33 сантиметр да анан бул балдар кандай алат же жатып алып окушат же болбосо планшетте болобу жана сотканы болсо жакын алат да өтө эле жакын алат кээ бирөө эн атасынан жашынып алып да чүмкөнүп алып же караңгы комнаталарда ошолордун баары деген ошол көзүн кыйшайтып карап отуруп бир талып караганда мисалы 1 саат карайбы 2 саат карайбы освещение жок да жарыктык жок болуп атат да анан ошондо да кечке караганда жана көз булчуңдары иштебей калат анан кандай десем аябай катуу күч менен караганда да көз дагы булчуңдары иштебей калып көзү дагы чыңалып калат э чыңалганда кандай чарчаганда да мисалы адамда көрүшү да начар болуп калат ошондой эле болуп акырындык менен көздүн көрүшүсү бул учурларда аябай ылдый төмөндөйт да резко деп коет да же орусчачы өтө эле тез ылдамда начарлап кетет да ушул учурларда анан эн аталар байкабай калып көздү көрүшү да начар болот анан кылый да болуп калат жана көз кыйшайып жана орусча айтканда косоглазия да болуп калышы мүмкүн да а бул кылыйды сөзсүз түрдө эле ошол хирургиялык жол менен дарылаш керекпи же мындай дарыласа да болобу очки очко эми 3 жашка чейин бизде мындай да классика да 3 жашка чейин
дарылот, көнүгүлөр жана көз айнек менен дарылайбыз. А көз айнекти кийиш керек, мисалы көздү жаап коет. Бир мисалы дем бир көздүн кышайган көбүрөөк болсо, градус көп болсо, ошол көздү иштетиш керек да, берки ведущий деген көздү жаап коюп, ошол көздүн булчуңдарын иштеткенде аны түзөлөт да. Көп учурларда эноталары өттө кылдаттык мамиле кылгандардыкы жакшы түзөлүп кетет да, чындап айтканда. Анан градус азыраак болгон учурларда операция жолусуз эле жакшы болуп кетет. Эгерде өтө өтүшүп кетсе, анда операция болсо да жеңил түрүндө болот да, чындап айтканда. Ушул азыр ушу жараткыңга шүгүр, ушу көзүбүз менен маселе болбогондуктан бул көйгөйлөрдү билбейт болчу экенбиз. Мен жеке өзүм үчүн эң сонун маалымат болду. Анан 2694 номер менен аяктанган абонентибиз смс билдирүү жөнөткөн. Көптөн көрүүчүлөрүбүз билдирип жатат, бирок жетишкенге аракет кылалы. Саламатсызбы? Менин балам 8 жашта дейт, кичинесинен баштап күндү карай албайт, жаш ага берет, эми кызыл түстү карасам жаш агат дейт. Бул эмне, көз оорубу деген суроосун жөнөткөн. Мен биринчи жолу угуп атам чындап. Күндү карага, эч ким эмес күндү карай албайбыз, бирок түстөн дагы таасир эте турганда мен биринчи жолу угуп атам. Да, бул особенно эркек балдарга тиешелүү оору, бул деген аллергический конъюнктивит деп коет. Бул деген эң биринчи ушул күндүн нуруна, ультрафиолетовый облучениеге, анан ошондой, ну, аллергизированный ребенок ошондой болуп калат дегенде да. Анан бирок бул калат 14-15 жашка чыкканда дегенде бул оору калат. Бирок ага чейин тиги көзгө эмесин, мындай терс эмесин кылып коюшу мүмкүн да, анан келип көрүнүш керек. Эгер эмете өтө эмете баштаса, биз деген крио деп коет, тиги крио тоңторма жанагы минус там канча 195 тиги жидкий азот менен дегенде бир крио аппликация кылып берип, биз деген аны токтотуп коебуз аллергиясын дегендей, аны кайрылыш керек. Баягы күн деген демек жарыктан көйгөй болот деген окшойт э, эшиктен. Анан ошон үчүн тиги противоаллергический таблетка ичиш керек, эшикке чыкканда дегендей, жана ультрафиолетке хотя бы 50% эмете турган, өткөзбөй турган тиги нурларды ошондой очки тагыныш керек. Анан эмелер биз консультацияларды беребиз дегенде, биздин врачтарыбыз билет жакшы. Анан кесиптешим дагы бир суроо көрүүчүбүз жазган экен, 46-54 номер менен жазыптыр. Көзүм бат-бат кызара берет, тамызып коем дейт. Себеби эмне тамызат экенинде айтпаптыр, бирок бат-бат ошондой окшойт го, бат-бат кызара берет дейт. Бунун себебин билиш керек го дейм биринчи, эмнеге? Совершенно правильно, потому что эң биринчи дегенде көз кызары менен тиги башталат дегенде да, көз кызарганын аркасында дегенде аябай көп оорулар турат. Эң биринчи жанагы синдром сухого глаза деп коебуз, тиги жаш өткөн сайын дегендей как будто кум чачып салгандай тиги бияка тиги жакшы слеза чыкпай калганда тоже кызарат, конъюнктивит болгондо да кызарат, глаукома болгон да кызарат, любой кератит болобу эмне болобу дегенде, это воспалительный какой любой процесс болсо да кызарат дегендей, то есть көз кызарганы бул туура эмес, нехорошо. Жакшы мындай организмде көз кызарбаш керек, жакшы кайпа пакай мына силердикиндей болуп жакшы туруш керек дегендей да. Анан эси көз кызарып калды этип этип силер дагы силердики да кызарышы мүмкүн. Эмне үчүн дегенде, вот этот софит карачы, силерде канча лампаларды карап атат дегенде, булардын баары зыянчылык. Эрте турабыз, эрте турасыз, чын эле да, биз да силерде болуп деген саат алтыдан бери дегенде керек эле ички иштейбиз дегенде, вот это бүт баары это көзгө эме да. Анан анан ошон үчүн көздүн тиги мындай эме майын мындай кетирбеш үчүн, көздү көрүш үчүн дегендей витаминдерди куюп туруш керек. Витаминный капилляр көп дегендей, тауфон там рибофлавин дегендей да, систен дегендей көздү куруп ата тургандай, эми алардын баарын айтсам как будто тиги мен реклама кылып реклама кылып атканда болбойт дегендей да. Бизден көрүүчүбүз жазган экен 865 номери менен, мен негизи бул диагноз жөнүндө диагнозбу же бул аталыш жөнүндө укпаптырмын да. Бирок макула дистрофия. Макула дистрофия. Дистпофия деп жазып коюптур. Эки көздүн жөнүндө, эки көздүнүкү тең ушундай экен, анан ушуну айтып бересиздерби дептир ушул жөнүндө. Конечно, жана мен айтпадымбы, биринчи учурда азыр вот ковид болгондо ошо конъюнктивит, вирусный конъюнктивиттер, вот биринчи бактерия вот асманда учуп жүргөндө, абада учуп жүргөндө баары көзгө жабышат, ошо конъюнктивит болуп, ошон үчүн көз кызарып мындай жаш аккан ошондон. Экинчи иретте жанагы сиз айткандай тиги көздү алысты жакшы көрбөгөн, почему, потому что биз деген балдарыбыз мынакей Кунузбек бабай айткандай гаджет, планшет да сюда онлайн режим деген аябай жаман болду да, биз деген тынбай, даже биз өзүбүз деле тиги фейсбукка кирип кеткенден кийин эле бир маалыматты окуй
жолго аласың десең эле тиги 1 саатка 2 саатка кирип кетесиң да чыга албай аласың деп анын баарды көздү кургатат эметет дегенде да ошонун бүт баары жанагы минус калып келет көздүн көрүүсү начарлатат дегенде үчүнчү ретте мен даже глаукомадан мурда катарактадан мурда ушуну коем да вот жанагы макул дистрофия дегенде потому что көздүн арт жабызда сетчатка деген жана айтпайм торчу бар тиги 10 этаждык жана колбочки палочки дегенде анын ошол кичинекей төрөгөндөн баштап ретинопатия недоношенныктан баштап анан ушул даже вот макул дистрофия влажная форма, сухая форма болуп дегенде, даже давление көтөрүлсө дагы тиги ошол сетчатка реагирует, диабет болсо дагы сетчатка реагирует дегенде макул дистрофиянын эки түрү бар. Бирөөсү кургак, бирөөсү влажный деп койду. Влажный это значит шишик жакта суу толуп калган дегендей да. Суу толуп калганда там уже антивиджев, там препараты, там авастин, там луцентис, там эйлер дегендей кымбат баалуу эмелер керек болуп калат дегендей да. Дары-дармек. Бирок бул деген оору операция аркылуу эмес, только дары-дармектер менен дарыланат дегендей. Дал ушул көрүүчүбүз пай жазышкан экен да, ушул бул оору айыкпайбы деп сарсан болсо керек. Бул айыгат экен. Айгада кем операция жолу эмес, атайын дары-дармектердин жолу. Дары-дармектер менен. Биз деген мурда дартты аныктоочу тиги аппараттарыбыз жок болуп дегенде биз деген бул ооруну өткөзбөйчүбүз да, потому что биз көрө алчу эмеспиз. Почему? Потому что биз деген апаларыбыз, аталарыбыз ошо тиги ай начар көрүп калдым дегенде келгенде эле биз анан аныктап анан мынтип көрүп эле офтальмоскопия менен эле тиги зеркальный офтальмоскопыбыз менен көрүп эле ият экен да, тиги витамин анан тигиндей сосуд расширяет деп калчубуз да. Азыр дартты аныктоочу аппараттарыбыз көп. Анын бирөөсү OCT деп коет, оптическая как лента томография. Жанагы эле тиги мени белли тарткандай көзүндө томографы бар. Азыр Кыргызстанда где-то бир 10 чакты томографыбыз бар дегенде да. Ал ошол томографка көзү тартканда эле сразу билинет. Даже вот адам баласы 100% көрүп атса дагы, ага, уже макул дистрофиясы бар экен деп туруп, уже иш чара көрө баштайбыз. Анан мен эле, допустим, кудагыйым дегенде 100% көрөт дегенде, но у него макул дистрофиясы. Анан деген ар бир 3 айда келтирип уколдорун алат, ар бир тиги лечение алып турат дегенде. Так что биз деген азыр заманбап бизде дегенде, биз деген алдын алуу максатында абдан жакшы экен. Бизге бөлүнгөн убакыт өзүбүздүн эфирибиз да уже заманга чыгып калыптыр. Ушунча кызыктуу тема экен. Бирок биз көрүүчүлөрүбүздүн суроолору абдан көп болгондуктан биз убада өрүп кетебиз. Эгерде биздин доктурларыбыздын мүмкүнчүлүгү болсо, кийинки көрсөтүүбүзгө дагы ушул теманы улантууну дагы бир эле силер чакырып кетели. Себеби биздин көрүүчүлөрүбүздүн суроосу абдан арбын болуп атат да. Кесиптеш мурсат болсо соңку суроолордон болсунчу. Жогоруда көрүүчүбүз баягы сарсан алып жазган экен, бул оору айыкпайбы деп, биз лечение болбойт деп коюшту. Жок, болот экен. Мынакей биздин көз дарыгер сайтта эч сарсанаа болбоңуз, барып атайын кайрылсаңыздар, адистер сиздерге кең кеңешин айтып, кантип дарылануунун жолдорун айтып берет деп ишенимдер айта кетели. Анан бактылуу айым, негизи мындай бар, бизде Кыргызда ырым жырым деген нерселер бар сөзсүз түрдө. Кичинекей бөбөк көтөрүлгөндө атайын баягы деңизге чыгып келген тайкеси же тагасы деп атайын баягы көзү кыйгылт болуп калбасын деп чачын кесип койгон учурлар болот, же атайын бир мүшөккө атайын жем салып бергендерин угуп калабыз. Негизи эле медицина менен баягы ырым жырым негизи эки башка нерсе да. Анан бирок ошондой нерсенин арты менен кыргыздар биз ошо кичине баланын кичинекей көйгөйүн жогорулатып албайбызбы деген нерсе бар. Бир көйгөйүнчү кичинекей баланы эми биз ушинтип ырымдап койсок айыгып калат да деген нерсе менен жүрө беребизго биз. Эми бир ай болсо экинчи айда айыгып ошол канчалык деңгээлде чын э мындай чын эле таасир этиши мүмкүнбү же тескерисинче терс таасир этеби? Мен жакшы түшүнбөй калдым сен. Мындай жалпак тил менен айтайын, народный приметалар бар эмеспи? Мисалы үчүн көзгө кышык болуп калбасын деп ар кандай ырымдарды приметаларды колдонушат. Ошол эле ошол ырым жырымдар ошол ооруга кандай жардам береби же тескерисинче терс таасир этеби? Кечирип коюңуздар, андай ырым жырымдарды билбейт экенбиз. Жанагы вот кичинекей бала төрөлгөндө жанагы коляскасына мындай чоң оюнчуктарды илип коет го, ошол оюнчуктарды мындай алысыраак илиш керек деген. Эми ушуну айтып коюңуз. Алысыраак анан алмаштырып туруш керек. Ишенгендер кыла берсин. Бирок эми адисти биринчи адисти коюш керек. Ооба, бир айда, үч айда, алты айда анан тиги бир жашта ишенип жаза берсин ал. Эгерде ишенген кишини биз кантип ишенбедик? Ооба. Чын мага ушул суроо азыр баягы маектин башынан бери аябай кызык болуп баштады да мага. Чындыгында эле мен анткени өз көзүм менен көрүп калам кичинекей бөбөктөргө ушул ырым жырамдарын кылат атайын көз үчүн деп.
Анан эми буйруса чындыгында эле кесиптешим айткандай дал ушул адистерибиз эгерде убактылары болсо буйруса көрүүчүлөрүбүздүн биздердин суроолор бир топ бар. Чындыгында эле мен буга чейин ушул көз оорулардын баягы аттарын такыр билбептирмин, атайын диагноздорун такыр билбептирмин. Дал ушул жатта мага да кызык болуп турган учуру тилекке каршы болгон убакыттын тардыгынан гана биз кармалып турган учурубуз. Буйруса дагы да болсо бул маек уланат деп ишенчтебиз. Сөзсүз түрдө биздин көрүүчүлөрүбүздүн баягы суроолорун жеткирип адистерибиздин жолун алып беребиз деген ишеничтебиз, кызматташабыз деген ойдомун. Ал эми тааныштыра кетсем, ушул бизге ушул көз оору боюнча айыктыруу ыкмалары жөнүндө деги эле көзгө кандай камкордук көрүш керек экендиги жөнүндө толук профессионалдык деңгээлде маалыматын берген бүгүнкү биздин меймандарыбыз саламаттык сактоонун башкы офтальмологу, улуттук госпиталдын көз хирургия номер 2 көз хирургия бөлүмүнүн башчысы Мамытова Бактыгүл болду жана ошондой эле көз дарыгери Бекбоева Кундуз. Жогорку деңгээлдеги. Жогорку деңгээлдеги. Чоң рахмат келип бергениңиздерге, жакшы маалымат бергениңиздерге. Ал эми биздин көрүүчүлөрүбүз менен биз дагы коштошмокчубуз. Себеби бизге бөлүнгөн 2 сааттык убакыт көз ачып жумганча аяктап калды. Мен ишенем бүгүнкү биздин көрсөтүүбүз жемиштүү болду. Көрүүчүлөрүбүзгө баягы жакшы гана таасир калтырды деп. Ооба, дал ушул 2 сааттык аралыгыңыздарда сиздер менен биргеликте менин татынакай, сулуу, өзгөчө сулуу кесиптешим Жанар Эсенова жана ошондой менен Азат Байбеков болдум. Кайрадан эртеңки күнү тагында эле түз эфирден, түз ободон көрүшкөнчө эле саламат болуңуздар. Саламат болуңуздар. Дагы бир жолу кутмандуу таңыңыздар менен.